Оған ардагери Абдыгул Чотпаев 21 жашында алгачкылардан болуп өзүндө жигиттер менен кошо жөнөтүлгөн Ооган согушун эскерди. Эми ал убакта жаш лейтенант болчумун, аскери окуу жайын жаңы бүтүрүп, офицер биринчи офицердик наамды алып, лейтенант деген наамды алып кызматымды баштаган болчумун. Ошо менин офицердик кызматым согуштан башталган. Афганистанда эң биринчи ошо 27 декабрда 79 жылы Хафизул Аминдин дворецин алуу болгон. Анан 28 декабрда ошо биздин батальон келип ошо эки казармаларды, дворецти мындай бир курчоого алганбыз. Ооган согушуна 7141 кыргызстандык катышкан. Согуш талаасында 254 жоокер баатырларча курман болуп, төртөө дайынсыз жоголгон. 1500 киши ар кандай жаракат менен мекенге кайткан. Экөө Советтер Союзунун баатыры болушкан. Алар Ооганстандан кийин аскердик карьерасын уланткан Сергей Гушин жана 19 жашында баатыр наамын алып эрдик жасаган Юрий Исламов. Бүгүнкү күндө 4924 афган согушунун ардагери калды. Анын 100%ү ар кандай жаракат алып майып болуп калган. Ардагерлерге мамлекет тарабынан жардам катары акчалай колдоо көрсөтүлүп турат. 2009 жылдан баштап 6000ден алып келе жатабыз. Буйурса дагы эми баягы өзүңөр көрүп атасыңар, дүйнө жүзүндө бүт бардык немелер кымбаттап, инфляция болуп атканына байланыштуу дагы кичине көтөрүп беребиз деген биздин мамлекеттин дагы алдында койгон максаттары бар. Анан буйурса да көтөрүлөт деген ойдобуз. Ал эми инвалидтер 7000ден алышат. Анан семьи погибшилер болсо 5000ден айына алып турушат. Анан эми биздин өзүбүздүн национальный госпиталда дарылачу өзүбүздүн корпустар бар. Жылына биздин ардагерлер келип ошол жерден өзлөрүнүн баягы реабилитация кичине болсо да дары дармек алып мындай айтканда дарыланып кетип турушат. Быйыл 15 февралда Ооган жеринен аскерлердин чыгарылганына 35 жыл толот. Согуш отун кечкен баатырлар эскерилип, салтанаттуу мааракке уюштурулуп, согуштагы жолдоштору жолугушту. Всем, кто прошел Афганистан, всем, кто прошел через испытания Афганистана, хочу пожелать здоровья, благополучия и успехов. 1989 жылы 15 февральда Советтик армиянын акыркы бөлүгү Ооганстандын аймагынан чыгып кеткен. Советтик армия Ооганстанда туура 9 жыл 1 ай 19 күн согушкан. Согуштук трагедияда Советтик армиянын 15000ден ашуун жоокери жана офицерлери, анын ичинде 5 генерал курман болуп, 147 танк, 118 учак жана 333 тик учак жок кылынган. Айжамал Олжобай кызы Бексултан Курманбек уулу, Алатоо 24.